Ассалому алейкум, жигиттер, группадагылар, кыргыздын бир туугандары. Могу өтмөктөн түшүп келатканда жерде мынакей могу 5315 деген мерс бузулуп турат эле баягынтен бери. Мына бүгүн азыр келатып көрдүм, дөңгөлөктөрүн чечип кетиптир. Кимдин машинасы бул? Тааныш тунуштарыңар бар болсо, айтып койгуйлар. Могу тонолуп баштаптыр уже, төрт дөңгөлөгүн чечип кетиптир. Мына номерин дагы мынакей жулуп таштаптыр, номерин дагы жулуп, мына багажын талкалап, мына көргүлө, багажын талкалап, мынакей замогун талкалап, бүттүгүн эме кылыптыр. Мынакей номерин болсо берге таштаптыр. Тааныгандар болсо, тааныш тунуштарыңарга айтып койгула. Мына тонолуп баштаптыр, көрүп, багажды ачып атам азыр. Багажды мынакей талкалап коюптур уже. Мынакей багаждын ичине номерди салып атам. Мынакей тааныгандар болсо, немедин чечиптир. Мынакей бияк арткы дөңгөлөктөн бир дөңгөлөгүн, алдыңкы дөңгөлөгү калыптыр. Мынакей кыргыз элим, мына айнегин талкалап күйүп салышыптыр. Мынакей мына айнегин талкалап күйүп салышыптыр. Мынакей мен могунан айдайм, Талас Бишкек каттайм мен. Үч дөңгөлөгүн чечип кетиптир, үч дөңгөлөгүн чечип салыптыр. Мына багажын талкалаптыр, айнегин сындырыптыр. Мынакей машина боковой айнегин сындырып салыптыр, үч дөңгөлөгүн чечип кетиптир уже. Булар дөңгөлөктү эле эмес, ходовойду да чечип башташкан го булар, карачы. Ошо тааныгандар болсо, айтып койгула.